Ушул 212 миңге музоосу менен алыныптыр. Шамалсайга, машаллах, мына Шамалсайга кетиптир. Мына байкебиз алды. Сиз алдыңызбы? Буйрусун. Мына Сокулук мал базарынан. Туугандар, ассалому алейкум, урматтуу каналыбыздын көрүүчүлөрү, жалпы мал чарба көрөрмандары, саламатсыздарбы? Бүгүн 25 апрель 2026 жыл. Биз Чүй облусу, Сокулук мал базары, Сокулук районунда сиздерге саан уйларды, музоолуу уйлардан көрсөтүп беребиз. Биз менен болуп, каналды колдоп, бирден лайк басып көрүп туруңуздар. Оор келбесе, туугандар. 0707 388 350 реклама үчүн номерлер. Байке, ассалому алейкум. Молар канча экен баасы? Ассалому алейкум. 160. 160 миңден дейт, мына музоосу менен экен. Мына биринчи тууттар экен, э? Сеники эмес, э? Туугандар, мына жакта да бар экен го, мына. Көрөлүчү. Сокулукта негизи жакшы малдар болот, чынындачы. Башка мал базарларга караганда. Эми алар, ал менин жеке оюм. Өзүңүздөр көрөсүздөр. Байке, ассалому алейкум. Канча бул? Э, ассалому алейкум. Кандайсыз, акам? Жакшысызбы? Иштериңиз жакшы, ден соолуктарыңыз. Кимдики бул? Меники. Канча сурап атасыз? Берер жерим 135. 135. Макул, телефон берилбейт. Берер жер 135 миң экен. Булчу кандайсыз, байке? Жакшы. Жокпу? Бар мына. Ушул, э? Бул Ала-Тоо. Ала-Тоо породасында мынакей. Канча сурап атасыз? Буга 165. 165. Музоосу жок. Музоосу жок. Төртөөүнөн тең чыгабы? Выз выз. Номер айтып койбойсузбу? 703. 0703 менен мынакей. 69. 69 дагы 69 85 дейт мына байкем. Ушул уй мына күнгө дагы чагылышат эми. Көрүңүздөр, мындай удобный кылып көрсөтүп беребиз. Доставка уюштуруп бересиз, э? Доставка уюштуруп берет байкем. Мына ушул жерде боозбу бул? Бооз, бооз. Канчанчысын тууйт? Бешинчисин тууйт. Бешинчи туу деген. Канча сурап атасыз мына? 150 сурап атам. 150 миң сом сурап атат. Жергиликтүү уйлар. Мына желиндерин тартайын. 15 күндө тууйт. Буюрса, 15 күндө тууйт. Жакын калыптыр да, э? Канча атасың? Мынакей. 150ге берем. 150 миңге берем дейт. Ушундай уй. 160 сурап атам, 150ге берем. 160 миң сурап атты, 150ге берем дейт. Бул да сиздикиби? Музоосу барбы? Бооз. Жок, бооз экен, э? Мына чоң. Бул дагы 15 күндө тууйт. Бул дагы 15 күндө тууйт экен, мындай болгон. Мына караңыздар. Төртүнчүсү. Төртүнчүсүн тууйт, э? Доставка уюштуруп бересиз, э? Жети областка. Жети областка. Канча сурап атасыз муну? 220 сурап атам. 220 миң сом сурап атыптыр. А бул дагы байкемде көп экен го бүгүн. Бул канча? Музоосу мененби? Музоосу менен. 160 деп атам. 160 миң. Канчанчысы тууду? Экинчиси. Экинчи музоосу менен. 10 Номер? литр сүтү бар. 10 литр? А, 10 литр сүтү бар экен. Төртөөнө тең чыгабы? Мынакей. 10 литр сүтү бар. А бул да сиздики, э? Бул музоосу ургачы эркекпи? Ургачы 150. Ургачы 150 миңге беремин дейт. Булчу, бул бооз? Бул 8,5 ай бооз. 8,5 ай бооз. Баасы? Муну хам 150ге берем. Буну да 150 миңге берем дейт байкем мына. Бул дагы 150. Бул дагы. Бул канчанчысын тууйт? Кайсы? Бул Бул экинчиси. экинчисин тууйт. Номер калтырыңыз эми, байкем. Төртүнчүсү. Бул төртүнчүсүн тууйт. Беш баш бар экен да. Бапта бука бар. Жүр, анан номерди. Бука? А, бука да бар экен, анан номерин алып калабыз. Эгерде жаккан болсо, баалары туура келген болсо, алып чалып алсаңыздар болот. Мына бука, туугандар. Порода букалардан издегендер болсо, бул экранга батпайт го, байке. Я. Бул жашы кандай? Бул 1,5 жаш. 1,5 жаш экен. Токол голштинби же эмне? Голштин, голштин. Голштин, э? Канча сурап? Бою 1,45. Бою 1,45 мынакей. О, 1,5 жаш эми. Өзү көрүндү. 1,5 жаш? Эми болот. Эми болот. А, мына уруктукка жакшы экен, э? Кимде ким ушундайлардан издеген болсо, баасын айтыңыз. Баасыны 180 миң. 180 миң сом сурап атат. Кеми бар. Кеми болот. Доставка уюштуруп Доставка, бересиз. Жети область. Ден соолугу жакшыбы? Жакшы. Жакшы экен. Зыңк дейт. Номерди айтыңыз анда. 0708 0708 68 68 37 10. 37 10. Болду, да, ушулар? Болду. Макул, ийгилик. Кимде ким алам десе, чалып кайрылыңыздар. Мына уй, ассаламу алейкум. Бул таргыл уй музоосу менен го? Кана? Кандай? Канча бул? 185. 185 дейт. Мына желиндери. Аралыктары алыс. 185 дейт. Мына музоосу менен. Туугандар. Ургачыбы? Музоосу ургачы экен. Э, бунун канча литр сүтү бар? Таргыл. 15? 15 литр суткасына сүтү бар экен. Онлайн сатасызбы? Онлайн? Ия. Телефон айтасыңбы? Айт. 553. 0553. 01. 01. 30. 30 73 дейт. Мынакей, музоолуу таргыл уй. Эмнеде соода болуп атат окшойт, бир туугандар. Көрөлүчү, кайсы соода болуп ататыны. Ассаламу алейкум, туугандар. Кайсын соода кылып атасыңар? Эй, кандайсыз? Кандайсыз? Канчага соода кылып атасыңар? Айтып койгула. 55-тен. 155 музоосу мененби? Музоосу менен 155 экен. Мына ушул жерде эки мондай шильд бар экен, туугандар. 400 миңден дейт. Бирок номер калтырбайм дейт. Токол. Таза швицтер. Бойлуу экен, ушул байкем сатып атат. Сокулукта баягы сандан сапатка малдарга өтөм десеңиздер, келсеңиздер болот. Мынау ушул үйдү көрүңүздөр, анан мынау эки башты көрүңүздөр. 400 миңден деп сурап атыптыр. Мына, туугандар, ушундай болгон ургаачы торпоктор тизилип турат ушул жерде, базар Сокулукта. Азыр ээсине сурайбыз дагы, телефон номерин калтырабыз. Булар канча айлыктар? Канча жаш? 1 жашка чейин. 8 айдан 1 жашка чейин. Жалпы саны канча баш бар? 15 баш. 15 баш бар экен. Швицтерби булар? Швиц породасындагылар. Кимде ким малга алам десе, көрүңүздөр. Мындай дүңүнө дагы мындай экиден эле сата бересиң, бир экиден? Ооба, сата беребиз. Баалары канчадан болуп атат? 110-дон да атабыз круг. Дүңүнө. Дүңүнө. Дүңүнө 110 миң сомдон сурап атат, мына момундай болгон. Караңыздар, туугандар, достор, мына. Арттарынан көрсөтөйлү. Мына момундай болгон. 110 миңден, э? Могу экөөбү порода экен, э? Шарел экен, мына. Шарел. Номер калтырып кой. 0770. 0770. 130. 130. 616. 616. Доставка. Ошкан айтыңыз. 502. 0502. 03. 03. 07. 07. 90. Доставка бар, э? Доставка уюштуруп берет буюрса. Мына мондайларды көрүңүздөрчү, туугандар. Мына Сокулукта турат. Ээси номерин калтырдык, чалып байлансаңыздар болот. Мынакей. Экөөбү? Мына бул бир жерде, ушул жерде дагы бир туугандын эки торпогу бар экен. Булардын Симентал, Алатоо. Ала Тоо дейт бул. Бул симентал экен. Жаштары кандай булардын? 1 жаш боло элек. 1 жаш боло элек. Бааларычы? Экөөнү 230 сурап. Экөөнү 230 миң сурап атыптыр. Номер телефон? 709. 0709. 69. 69. 22. 22. 37. 37 дейт. Мынакей, эки баш. Чалып көрүңүздөр. Доставка уюштуруп бересиз, э? Доставка уюштуруп берет экен. Чалсаңыздар болот. Мына Сокулук мал базарында. Мондай уйлар бар экен, чоң чоң. Бул уйлар кимдики экен, байке? Ээси жок. Байке, кимдики? А, эженикиби? Бул биякта эженики экен. Сурап көрөлү азыр. Мына биякта эки сиз түшпөйсүз. Эки баш да бар экен. А, бул жакта да бар экен. Өтө жакшы уйлар көрүнөт эми. Туугандар, кана маалымат алабыз. Эже, бул кайсы порода? Голштин, э? 8 ай, 9 ай бооз. 8-9 ай бооз. Голштин. 7-8 ай. 7-8 ай. Баасычы? 300 деп атам. 300 миң сом сурап атат. Сүтү канча болот булардын берет? Бакканга жараша берет да. 30 литр берет негизи. Бакканга жараша, мынакей. Андан кийин булбу? Бул кайсы порода? Мына. Красноярск. Красноярский. Красноярский дейт. Мындай болгон. Жоон экен өтө. Бул канча ай бооз? Бул 2 ай болду. Бул 2 айлык бооз. Сүтү барбы азыр? Бар. Бар. Канча берет? 25 берет. 25 литр суткасына берет экен. Мына. Баасычы мунун? А, баардыгы эле 300 миңден экен. Мына. Могу да бар экен. Мынакей. Андан кийин бул бар экен. 4 ай бооз. Булбу? Бул 2 ай бооз, бул 4 ай боос. Мынакей, желиндерин. 26 литр сүтү бар экен. Бул базарда турат. Номер айтасызбы? Телефон номер. 501. 501 менен 15. 15. 52 45. 52 45 дейт. Чалып көрүңүздөр, мынакей. Эжекебиз Сокулук мал базарында сатып атат. Төрт баш экен. Майли.